Кечөгүнү кечинде Байтек Баатыр көчөсүндө жайгашкан чайканалардын бири талкаланды деген маалыматтар алган. Учурда анын жанында турабыз, эч кандай деле айнектери сынган эмес, бирок ошол эле маалда анын жанында турган брокерлик клубту айнектери сынып, жада калса мына жерге дагы чачыранган таштар ошол эле айнектерде турат. Ал эми ичинен ким жабыркаган азырынча белгисиз. Бул жак бардык терезелер сынып кеткен. Бул имарат саат канчада талкаланып, ичинен эмнелер алып кеткендиги азырынча белгисиз. Мындай билдирүү Бишкек шаардык милициясына да келип түшүп, учурда бул боюнча тергөө иштери жүрүп жатканы белгилүү болду. Түндө милиционерлерден тышкары 1,5 миңдей адамдан турган элдик кошун объектилерди кайтарууга алып, талаптонууга жол беришкен эмес. Бирок ошол эле маалда аларга телефон чалуулар түшүп, көбү жалган маалымат болуп чыгыптыр. Болот болгон туура эмес маалымат келип да айткан болбойт да, марганда жетишпей калат деген. Мисалы келгенде уже качып кетип аткандар болду, туура эмес маалыматты может атайын да кылып аткандар болду, үчүнчү тараптар атайын ушу волонтерлорду, дружинниктерди башка жака чогултуп, мисалы ак кемеде үч болуп атат деди, баардыгыбыз бардык, барсак бир ичинде кишилер токоп атат деп айтканда медперсоналды саап атат деген, келсек в принципе андай деле болбоптур. Ошондой эле Жал кичи районундагы май куюучу жайлардын биринде да талаптоноочулук жүрдү деген маалымат тараган. Бирок азыр биз аталган жайдын жанында турабыз. Кызматкерлердин айтымында эч кандай деле башаламандык болбоптур. Болгону 1,5 келип телефонуна баягы ачык турган терезени тартып гана аны интернет тармактарына таратып жиберген. Ал жөн эле фейкме эле, ал мындай андай болгон эмес. На самом деле болгон эмес. Просто светтер өчүп заправка жалып туруш керек болгон, ошон үчүн эле. Ушул заправканы чакырган. Мындай маалыматтар көпчүлүгүнүн айласын кетириптир. Бирок жөнөкөй жарандардан түзүлгөн элдик кошундар тобу соода борборлору менен башка имараттардын топтолушуна жол беришкен эмес. Бирок айрым топтор кээ бир ишканалардын кеңселерин дагы басып алышкан. Алсак кечээ күнү Кыргыз көмүр жана Кыргыз темир жолу ишканаларынын кеңселерин белгисиз жарандар басып алышкан. Бүгүн болсо Кумтөр ишканасына ээлик кылууга аракет жасалды деген маалыматтар тарады, бирок ал ишке ашпаптыр. Ошондой эле Мегаком компаниясынын 20 куралчан киши бир күндө 2 ирет басып алууга аракет жасаганы кабарланган. Бирок алар орун бош эмес экенин көрүп кайра кетип калышкан экен. Дастан Жолдошев, Сардар Ашырбаев, НТС.